Assalamu alaikum ardaqtu zamandaşlar, kımbattu mekendeşler, salamatsızlar mı? Bugün sizlerge Tezkavar kanalı Borbor Kalabız Bişkek şaharındağı dağı bir jaŋı açılıştı tartuulap süyünçülemekçi. Köngül buruŋuzdar. Bişkek şaharındağı Jibek Jolu prospektisinin 416-cı dereginde Jasuraş Borbor açıldı tuğandar. Mına biz kelip kaldık. Bul Jibek Jolu prospektisinin 416-cı deregi açılganı jakın ele oldu. Андыктан мына ушул жерге обедке, эрте мененки тамактанууга, кечки тамактанууга же башка компания менен келип отурганга келип турсаңыздар болот. Биз эми сиздер менен Жасурашта көп-көп жолугушабыз. Ушул жерге келесиздер, Жасураш борборунун уюштуруучусу Жасур Мурза өзү да ушул жерде. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз Жасур Мурза? Жакшы, рахмат. Кош келипсиз адагылыгы. Рахмат. Ачылышыңыздар менен куттуктайм. Рахмат чоң. Sizlerle köpten beri gittik, bir ay kaldı bizim açılganımızda. Maşallah. Jakşı, kutluktayım. Demek, can açıldığınızlar, canı formatta işleyiciler. Kuday buyursa. Kuday buyursa. Buna ki, Jasur Mırza'nın Jasuraş borboruna gelip kaldık. Sırttan ele sürettirdim, baykasak bulup. Dağımdardın türlüleri, ağaçtığında türlüleri, puloftun. Buna uşul cerde, Jasuraş'ta. Yemi sizler, ağaçtığın dağımdar, buna uşul Jasuraş'tan sezesidir. Болжолун бир катар өзүңүз дагы түшүндүрүп койсоңуз жакшы болот. Бул жер Жибек жолу Үмөтәлиева кесилиши, Жибек жолу 416 болуп айтылат. Айтылат. А, жакшы. Кана жүрүңүзчү. Көрөлү. Мен кечки тамакка келдим. Бүгүн обедке убактым болбой калды. Сиз үчүн ар дайым бизге завтар түшкү тамак, кечки тамак эшибиз ачын. Ар дайым бекер. А, рахмат. Буюрса мына Жасур Мырзанын мейман достугу мына ушул жерден башталып атат. Бисмиллахиррахманиррахим. Кирип келдик. Аман ал жерден экинчи кабатка чыкса болот экен. Азыр экинчи кабатта дагы бир катар чыгып көрсөтөбүз. Бул жагы уборный. Санитардык нормалар бардыгы каралыптыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Жаксыздарбы? Так, Жасур Мырза. Кош келипсиз. Иштеп атасыздар анан? Иштеп баштадым. Элдер уже үйрөнүп баштадыбы? Үйрөнүп баштады акырын-акырын. Так, айтыңызчы, бул Жасурашта эмнелер бар эми? Азыр кандай даамдарды жасап атасыздар? Бизде эми азырынча палоонун түрлөрүн жасатабыз. Бир аз катуураак сүйлөй бересиз. Палоонун түрлөрүн аштын. Аштын түрлөрүн. Андан чыгары курдак. Калган манты. Башка тамактар да бар. Бар ичинде. Аштын канча түрү бар? Мисалы ташкентский ашты Кыргызстанга анын ичинде ошко жаңы формат менен биринчи алып келип өзгөчөлүк кылган сиз элеңиз. Кудай Бишкекке деле ошондой пландабыз. Келечекте мына аштын борбору катары кылалы деген бир мерке борборлорду даярдап атабыз да. Даярдап атасыздар. Так, Жасураш борбору азыр кайсы жерлерде мындай ачылуу алдында? Бизде буга чейин Ошто бар, Жалабатта бар, Баткенде бар. Анан кийинкиси буюрса Бишкекке биринчи точкабыз ачылды. Анан азыр Бишкекке дагы экинчи точканы ачалы деген ниеттебиз. Бишкекке? Бишкекке. Машалла. Анан кийин Нарын, Көл, анан кийин Талас деген. Кыргызстандын 7 дуанына бул Жасураш сет борбору ачылат буюрса. Кудайым буюрса. Жакшы. Аябай жакшы. Бул жерге общий зал экен. Эми келген түштөнүүгө келгендер. Түштөнүүгө келгендер отурса болот. Отурса боло берет. Андан чыгары бул жакта бөлмөлөр бар. Жалпы канча кабина бар? Биринчи кабатта төртөө окшойт, а? Жалпы 10 кабина бар. 10 кабина бар. Машалла. Сом турбайбы? Канча адам батат? Бул жерге 10 адам батат. 10 адам батат. 10 адам батат. Ушундайдан биринчи кабатта төртөө бар. А 10 адам келип, алдын ала заказ берип, кабинаны брондоп койсо болот экен да. Кааласаңыз брондоп койсо болот. Андан чыгарып ар дайым бизде аш даяр болот. Түштө бир, анан кечинде бир свежий тамак аштар чыгат. Заказ бербесе деле любой момент келсе болот. Даяр. Өзгөчөлүгүбүз ошол. Бул порцион. Машалла. Сонун турбайбы анда? Түштөнүүгө коллектив топтолуп эле келе берет экенсиздер, күтүп отурбайт экенсиз, сразу кухнядан чыгат экен. Мына. Сонун. Дагы бир кабинаны көрдүк. Бул жагында көрүп коелучу? Бул жакта дагы бир кабина бар да? Бул жакта деле. Ошо 10-12 адам батат экен да бул жерге? 12 адам батат экен керек. Аябай жакшы экен. Аштын килограммы канчадан? Бизде 1200'ден баштап 1600'ге чейин. Ар кайсы түрлөрүнө жараша болобуз. Ал эмнесинен айырма берет? Мисалы күрүчүнөнбү? Күрүчүнөн айырма берет. Майынан айырма берет. Этинен? Масла эң кымбаты. Калгандар жөнөкөй күрүчтөр. Арзаныраактарын кылабыз.
Жакшы. Бул эми биринчи кабат экен. Өзүңүздөр көрүп байкадыңыздар. Кабиналарга отурсаңыздар деле болот, же болбосо тиги агаларыма окшоп, бизге окшоп, мага окшоп, мына бул 4 адамдык, 6 адамдык, 2 адамдык столдорго отуруп, түштөнүүнү, кечки тамакты ушул жерде өткөрсөңүздөр болот. Экинчи кабатты да көрөлү? Жүрүңүз. Кана, жүрүңүздөрчү. Мен өткөндө мындан 4-5 күн мурда шашып өтүп кеттим эле. Açılıp kalganı görüp kaldım. Bugün vakit atayın. Tüş dönünü şu yerde ötkörüyün dedim. Keçki tamak şu yerde ötkörüyün dedim. Yemi tüş dönüge de gelip duram. Ankeni sizden aşınızdın dağımı bar örmenin tağdayımda turat. Oho! Çoğun zalı oz. Çoğun zal da var turbay va sizlerde? Çoğun zal. Marakege cay var turbay va? Kur'an okutu marakelerde. En arzan, en sapatlı formatta ötkörüp başlayıp zigen niyette öz. Akınlarım başlatas. Karantindik ereçelerde eski albağanda kaç adam? Karantindik ereçelerde eski alıp, bu yerde az 50-60 adamdı ötkör otoz. Negiz bu yerde 150 adam batat. Batat? Batat. Toy ötkörsünüz tüle olup durmayın. Çakan ana toylar. Çakan toylar da? Kudayım verirse. Aaa, jakşı. Mına, gördünüz mü? Mına ol kırıklı üst doldurga bir oturganda 10-12 adam batat okşet. Servirovkandağı dayar kılıp jasap koyup dur. İçki jasa algasın görüp durastar. Jarık. Andan sırtkarı uluttuk, kaloritti koldanıp dur. Taza. Аябай жакшы экен. Бул жакта керектүү микрофондор, аппараттар, музыка бар экен да? Так, мындан сырткары? Бул жакта бөлмөлөр бар. Намазхана да бар да, сиздерде? Намазхана да бар. Намазхана да бар. Так, могу жака кирелчи? Бул жакта кабинабы? VIP кабина бар. Сонунго 25 адамга чейин батат. Андан тышкары бул жакта деле 6 адам батат. 25 адамга мына кабина. VIP кабина экен туугандар. Көрдүңүздөрбү? Жумшак эмелектерди да койгон, телевизорлор İnternet bağırı var ikinde. Ukmuş mu hocam ya? Kabina. Bu yerde 24-25 adamga çeyin gengiri batat. 24-25 adamga çeyin gengiri batatken tokandar. Bişkek'te olsanızlar, Bişkek'te konuk kütü oturgan olsanızlar, buna uşul yerge uyuşturunuzlar. Gördünüzdür mü? Kanday gana sonu. Ayavay cakşı, hana kışkı mezgil bolsa dağı, hana cip cılı oken. Eyim, bu yer cılı. Так. Бул жака 25 адам ба? Эми бул жака 25. Андан тышкары бул жакта намазканабыз бар. Намазхана. Так, намазхананы да көрүп коёлу. Намазханага деле 15 адамга чейин намазхана адам бар. Аа, машалла, жакшы. Мына намазхана даяр экен. Так. Бул жакта деле бөлмө бар. 14-16 адамга чейинки адам батат. 14-16 адамга чейин батат. Аа, жакшы. Жылуу экен, а? Кондиционерлер иштеп турат экен. Кондиционер ар дайым иштеп турат. Себеби клиент келгенде, кардар келгенде ар дайым ысыкка кирсин деген максатта. Андан тышкары дааратканаларыбыз бар. Бары бар. Бар. Намазхана, дааратхана, баа кабиналар, общий зал бар. Бары бар экен да. А саат канчадан канчага чейин иштейсиздер? Биз саат 8:00 баштап түнкү 12:00 чейин иштейбиз. Түнкү 12:00 чейин иштей бересиздер. Андан тышкары шаар ичинде жеткирүү кызматыбызды да жолго салтабыз акырындык менен. Аштыбы? Ашты. Пловду. Бүт тамактарды жеткизебиз деген мүнөдөбүз. Андан тышкары биз улактарга чыгып өзүбүздүн эмнелерибизди колдонолу деп атабыз. Буга чейин колдонуп келдик. Бирок түштүк жергесинде эми борборубуз калабыз. Бишкекте да бул нерсени эсепке алып, мисалы үчүн бирөө той өткөрөт, Куран окутуп алат, же болсо бул улак өткөрөт, ошол жерде баштап, нөлдөн баштап баардыгы мусорунан тазалап кеткенге чейин уюштуруп иштерибизди алып атабыз. Машалла. Өтө сонун нерсени киргизген турбайсызбы? Болгондо да аштын каалаган түрүн ошол каалаган түрүн, каалаган мезгилде канча килограммга чейин болсо деле биз жасап, өзүбүздүн буюмдарыбыз менен жасап беребиз деген. Машалла. Өтө сонун формат, өтө сонун кызмат. Ишиңизге береке, тапканыңызга Алла Таалам береке берсин. Мына ушул жерден өнүңүз, өсүңүз дегендей эң оболу Алла Таалам береке берсин. Жасур Мырза, дагы мындай элге жагымдуу, карапайым калкка жагымдуу кандай мындай кызматтарды киргизейин деген оюңуз бар, пландарыңыз бар? Биз азыр пландарым, Кудайым буйурса, бизде азыр Кыргызстанда кээки жана мындай көз ачылышы, кулак укпаган, же болсо жакшы иштебеген, бирок иштешти каалайт, бирок мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бар. Ошондойлорго биз шарт жумуш ордун түзөйүн деген максатта ошондойлор үчүн атайын бир ашкананын ичинде иштей турган шарттарды түзүп берейин деген максатым болуп атат. Машалла. Себеби аларга айлык беребиз и иш менен камсыз кылабыз. Аларды дагы мындай жакшы эмнеге жүрүшкө үндөйлү деген максатта. Поддержка. Поддержка сыяктуу. Машалла. Сиздей инсандар көп болсун Кыргызстанда. Алла Таалам дагы бир жолу ишиңизге береке берсин. Мен жыйынтыктайм. Аман болуңуз. Тез-тез келип турам. Тез кабар аркылуу башкалар да келип турат деген ойдом. Кудай буйурса. Ылайым,
Мына ушул жерде клиенттерди, кардарларды тейлегенге жетишпей калыңыз. Рахмат. Жетишпей калыңыз. Шашып калыңыз. Ана башкасын да ачыңыз. Кудай мерси. Көрүшкөнчө. Аман туруңуздар. Урматтуу Тескабар каналынын көрүүчүлөрү. Мен сиздерди Жасураш борборунда күтөм эми. Түштөнүүдө да ушул жерде, кечки тамакта да ушул жерде болом. Көрүшкөнчө. Келип туруңуздар.